кетпесин, үйүңөрдө касан кусаңардан ач түшпөсүн, жайышыңардан мал кетпесин, тегерек четиңерде душмандар алыс болуп, достор үйүлсүн, үстүңкү тепкичке чыккыла. Момундай эмелерге боору алып барам, көзүңөрдүн кырын салып, ниетиңер таза койсоңор эле, Алла Таалам өзү өйдө карай сүйрөйт, ылайым жакшылык берип, ишиңерди ийгилик берсин, жүзүңөрдүн нур чатырап эле, монтип баскан ишиңердин пайгамбардын жолу болуп, кылган ишиңер бакмат зууранык болсун. Ар дайым жакшылыктын үстүнө жүрүп эле, эки жактан мындай жакшы ниеттерди угуп эле, бактылуу жашагыла.